Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде Адил сөз программасы. Адил сөз коомдук социалдык темаларды ачык талкуулайт. Жыл башында Кыргызстанда 5 кодекс, 2 мыйзам күчүнө кирип иштей баштады. Өкмөт бул мыйзамдар коомчулукту тартипке салат десе, эксперттер чийки иштелгенин айтып, жарандар ал мыйзамдардагы айыппулдун өлчөмүнө нааразылык билдирүүдө. Жаңы кодекстер, мыйзамдар кандай иштелип чыккан? Ал кайра жогорку кеңешке барышы мүмкүнбү? Биз бүгүн мына ушул мыйзамдар боюнча талкуулайбыз. Талкууга Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын өкүлү Алмазбек Балтабаев жана юрист Нургазы Абдувалиевдер катышат. Урматтуу коноктор, студиябызга куш келипсиздер. Мен алгачкы суроону Алмаз мырза сизге берейин. Мына талкуу жараткан беренелер боюнча соц тармактарда мына азыр түкүрүккө салынган айыппул, анан көзөмөл органдардын укуктарынын кыскаруусу, алмашуусу, анан соттун чечимисиз жана жеке менчик укукка аралашкан ушундай жагдайлар болуп атат. Буга эмне дейсиздер? Эми биринчиден эле ошо мына турак жайга болгон чаралар жөнүндө айтсам, бул адамдын турак жайы, бул кол тийгистиги конституция тарабынан корголот. Ошол жаңы кабыл алынган кодекстер дагы ушул конституциянын талаптарына ылайык кабыл алынган. Андагы нормаларга ылайык эч ким адамдын турак жайына соттун уруксаты жок кирүүгө укугу жок. Бирок ушул беренеден айрым бир чегинүү десек болот, же болбосо баягындай эрежелер бар. Анда эгерде кечиктирилгис жагдайлар болсо, тактап айтканда кылмыштын издери жоготуу коркунучунда, кылмыш жасаган адам өзүнүн изин жашырып качып кетүү мүмкүнчүлүгү болгон болсо, тергөө органы өзүнүн токтомунун негизинде тинтүү жүргүзүүгө укугу каралган. Бирок ушул тинтүү жүргүзгөндөн кийин 24 саат ичинде өзүнүн жүргүзгөн аракетин сотко алып барып мыйзамдуулугун текшерүү милдети жүктөлгөн. Бул беренелер, эрежелер мурда дагы болуп келген. Алыс эмес тарыхка кайрылсак, бул убагында прокуратура тарабынан, прокурор тарабынан санкция берилип, ошол санкциянын негизинде тинтүү жүргүзгөн. Анда деле кечиктирилгис жагдайларда болуп калган болсо, тергөөчүнүн токтому менен тинтүү жүргүзүлүү жагы каралган. Тескерисинче, ошол мезгилде эгерде мыйзамдуулугу жагын текшерүү жагы каралбаган болсо, бүгүнкү күндө ошол жүргүзүлгөн тинтүүнүн мыйзамдуулугун, негиздүүлүгүн текшерүү жагы милдеттүү түрдө каралган. Андан кийинки баягы турак жайга байланыштуу бул атайын тергөө аракеттериндеги главасында каралган адамдын турак жайын карап чыгуу. Бул дагы буга чейин болуп келген. Ыкчам иликтөө иш чараларын жүргүзгөн кызматтар 1998 жылы кабыл алынган мыйзамдын негизинде ушул турак жайга, ошол турак жай ээсинин баягындай билдирүүсүз текшерүү же кароо учурларын жүргүзгөн. Бул деген сөз турак жайдын ээси жок мезгилде үйгө кирип текшерүү эмес, турак жай ээсине өзүнү тааныштырбай туруп, мисалы үчүн бирөөнү издеп жүрөт, келдим эле, бирөөнү тааныбайсыз, мына кошуна үйдө ким жашайт деген мааниде үйдү бир сыйра карап чыгуу деген ыкчам баягы иш чараны бүгүнкү күндө ушул жазык процессуалдык кодекске киргизилип, бул дагы ушул мыйзамдуулук жагын иретке келтирүү максатта колдонулган. Бул чаралар дагы тергөө судьясынын уруксаты менен жүргүзүлөт. Эгерде кечиктирилгис жагдайда жүргүзүлгөн болсо, бул дагы 24 саат ичинде мыйзамдуулугу текшерилет. Рахмат. Нургазы мырза, мына жаңы чыгарылган кодекстер, мыйзамдарды өзүңүз окуп чыктыңызбы? Кандай жазылган экен? Эми ал жерде кодекстерге жөн гана өзгөртүүлөр, толуктоолор киргизилген. Ал эми жаңы кодекс бузуулар жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын мыйзамы кабыл алынды. Ал мыйзамдарга, ал мыйзамга ылайык коомдук тартипти жөнгө салуу, жасаган аракетсиздик жоруктары үчүн айып пул катары, жаза катары неме кылган, каралган. Андан сырткары эскертүүсү, анан айып пул катары эле жазасы каралган. Негизи эле мындай мурдагыдан айырмасы кандай деп ойлойсуз? Айырмасы деп баягы жогоруда айтып өттүм. Кодекстерге өтө чоң деле өзгөртүү киргизилген жок, болгону аныктык гана толуктоолор менен киргизилди. Ал эми бул жаңы мыйзамда эске алсак, бул мыйзамдарда бул ошол коомдуктуу эле тартиптерди эске алуу менен кылынды, жасалды. Жаңы мыйзам киргизилди. Ал эми жаңы мыйзамдарда бул
өтө чоң деле неме жок, баягы жаза чара колдонулган эмес, катар каралган эмес. Анан жаңы кодекстер мурункудан караганда бир топ гумандашты деп айтып жатышат да. Мисалы жумшарды, адам укуктарына мындай көбүрөөк көңүл бурулду деп. А чындап эле ушундайбы? Негизи ошол биринчи баягы принциптердин биринчилери болуп ошол адам анын укуктары жана эркиндиктери мамлекеттин эң негизги баалуулугу деп табылган. Бул багытта ошол бир кыйла баягы адам укуктарын камсыздоого карата эрежелер киргизилген. Ошондой эле баягы узакка созулган эркинен ажыратуу жаза мөөнөттөрү бир кыйла кысарган. Мисалы үчүн максималдуу жаза мөөнөтү мурда 20 жыл болсо, бүгүнкү күндө 15 жылга чейин максималдуу мөөнөт каралган. Бирок ошол эле мезгилде бул баягы талкуу учурунда эксперттердин айтуусуна караганда убагында СССР мезгилиндеги баягы Кыргыз СССРнин кылмыш жаза кодексинде ушул максималдуу жаза 15 жыл болгон экен. Бул деген сөз баягы максималдуу жазанын кыскарышынан кандайдыр бир баягы өзгөрүп же болбосо жеңилдеп кетиш деген сөз эмес. Тескерисинче бул жерде максималдуу жана минималдуу жазалардын аралыгы кескин түрдө кыскартылган. Мурда 5 жылга чейин, 10 жылга чейинки аралыктагы баягы максималдуу, минималдуу аралыктар болсо, бүгүнкү күндө болгону 2,5 жыл гана көрсөтүлгөн. Анан ушу гумандашты деген менен мыйзамдарда айыппул салуунун өлчөмү дагы талкуу жаратып атат да. Ушул жагынан коомчулукка мындай туура эмес жаза колдонулуп атабы? Эми ал айыппулдардын өлчөмү чындыгында да бир кыйла жогорулады. Бирок бул мыйзамдын коомго пайдалуулугу дагы бар. Ошол жагынан караш керек адамдар. Себептери дегенде бул акыркы убактарда массалык маалымат каражаттарында, телевиденияларда, социалдык тармактарда өтө чоң талкууну жаратты. Бирок бул баягы эл дүрбөлөңгө салып эле бир ошол менен эле талкуу менен жатып калышты да. Бирок чындыгында андай талкуу жүргүзө турганда эле мыйзамдар кабылданбады. Ал мыйзамдарда мисалга айыппулдун өлчөмү канчалык көп болгону менен анын мыйзамдын максаты бар. Бүгүнкү күндө мен ойлойм, бул максатына жетүү үчүн дагы ушул мыйзамдарды мыйзамдардын негизинде баягы салынуучу айыппулдардын өлчөмү чоңойтулууга зарыл болчу. Себеп дегенде бүгүнкү күндө мына акыркы баягы темалар болуп аткан түкүрүктөрдө мисалга ал үчүн 5500 сом деп эл баягы дүрбөлөң болуп алды да. Бул негизи көрдүңүздөр, ал мыйзамды баягындай маскаралаган сыяктуу адамдар деле ар кандай өзүнүн жоруктары менен неме социалдык тармактарда өзүнчө неме болуп кетти, баягы видео кайрылуулар менен болуп кетти. Бирок мисалы ал өзгөчөлүк ошол юридикалык жак менен эле физикалык жак болбосо, андан сырткары өлчөмдөр эле көбөйт болсо, бул балким бул мыйзамдын артында жакшы жактары бар. Бул мыйзамдар мисалга айтсам мен жакшы жактары деп эсептейм. Бул ошол нерселерди тазалыкка чакырат. Маданияттуулук болуш керек биздин мыйзамдарда. Ал ошол нерселерди камтыш керек. Жеке гана бул неменин бул мыйзамдын өзүндө көрсөтүлөт. Бул мыйзамдын максаты бузууларды болтурбоо. Бирок болтурбоо бул балким пайдалуу келет ошол нерселерге адамдарга, коомго. Мисалы ошо айыппулдун өлчөмүн чоң бир топ чоң чыгарганда коомчулукта мындай талап болду да. Бизде жумуш орду аз, эмгек акы, айлык акы да аз. Бизде эмне үчүн айлык акы аз туруп ошо айыппулдун өлчөмү жогору деп атышат да. Бул коомчулуктун койгон талабы туура элеби? Кандай деп ойлойсуздар? Экөөңүздөргө тең суроо берем. Бул жерде эми коомчулуктун баягы жалпы 100% коомчулук ушундай өзүнүн пикирин айтып аткан жок да. Коомчулуктун ушу кандайдыр бир белгилүү бир бөлүгү муну туура эсептеп атат. Азыр мына жогоруда айтылгандай ушу бул деген маданият, бул деген ушу тартиптин баягы гарантиясы дегендейчи. Ошол эле мезгилде бул жерде мыйзам чыгаруучулардын пикиринде баягы административдик кодексте мурда арест каралган. 5 сутка ага чейин 15 суткага чейин арест каралып, ошонун 15 сутка же 5 сутка ичинде адам камакта отуруп ошо жумуштарды аткарып эркинен чектелген да. Бүгүнкү күндө андай жаза ушул бузуулар кодексинде каралган эмес. Андан сырткары ошол баягы кандайдыр бир укуктардан ажыратуу, мисалы үчүн айдоочулук укугунан ажыратуу же болбосо бир ишмердүүлүк жүргүзүү баягы лицензиялардан ажыратуу баягы түрүндөгү
чаралар көрүлгөн административдик кодексте. Бүгүнкүндө бузуулар кодексинде болгону эскертүү жана айып. Эки гана түрү бар. Мына ушул көз караштан карап туруп, анан ушул баягы айыптын өлчөмү коюлган да. Ошон үчүн баягындай мурда мисалы үчүн массабалда айдап баратып жол кырсыгын жасаган айдоочу 20 000 сомго чейин айып төлөп туруп, анан айдоочулук укугунан дагы ажыратылчу эле да. А бүгүнкүндө бул 17500 айып төлөйт, айдоочулук укугунан ажыратылбайт. Ошон үчүн баягындай кылып туруп баардык эле эмеде жеңилдеп кетти же болсо оордошуп кетти деген баягындай эме жок. Жөн гана ушул жазалардын ар бир кандайдыр бир аракет үчүн өзгөрдү суммаларчы. Ошон үчүн бул айрым баягы жарандар үчүн мүмкүн талкуу баягындай терс пикир жаратышы мүмкүн, бирок негизи бул мыйзамдардын максаты буга чейин айтылгандай эле ушул коомдо тартипти чыңдоо, ушул элдин ушу баягы укук бузуу, мыйзам бузууларын алдын алуу максатын көздөйт. Ушул эле суроо сизге дагы да. Элдин социалдык абалы менен ушул айыппул өлчөмү дал келбейт деп атышат. Айыппулдун өлчөмү элдик социалдык абалынан көз каранды болбойт да. Себеп дегенде ал айыппулдун өлчөмү канчалык аз болгон сайын ошол кылмыштын кайра эле ошол бузуулардын кайра эле ошону алып келет. Болгону мисалга туура айтасыз, баягы айлык маяна 5500 жетпейт, ал эми айып пулдун өлчөмү андан артык көбүрөөк дегендей талкуулар болуп атат. Бирок алындай деген менен бир адам бул мисалы түкүрүк ал 5500 сом менен бааланганы менен ал нерсени адам жасабай эле койсо болот. Ал адам мисалга ошол өзүнүн эрки, аны эч ким жасабагандыгы үчүн салынган эмес, ал жасагандыгы үчүн салынып атат. Мисалга башка мамлекеттерде, чет мамлекеттерде мындай нерсе көрүнүштөр жок. Биздин жарандар мисалы башка мамлекетте турист катары барса, ал мамлекеттин ошондой баягы мыйзамдарын көрүп суктанып келишет. Ал жерде таштаны таштабайт, ошол баягы түкүрбөйт мисалга, тамеки чегүүгө мисалга атайын орундуктар бар деп келишет. Алар бизде ал мамлекеттин адамдары да бизге турист катары келет. Алар дагы бизден ошол маданияттуулукту үйрөткөч керек да. Ал жагын эске албайт, бирок эл менен эсептеше турган мисалы мамлекеттик депутаттар, мисалы жогорку кеңештин депутаттары атайын дайындалган. Ал эл өкүлдөрү элдин атынан сүйлөйт. Анан эл башка баягы Бишкекте кечээ жакында баягы Кытайларга карата дегендей бир митингдин ортосунда бир айтылып кетти. Мындан ары дейт мамлекетке талап коебуз, мыйзамды бизден пикирибизди сурасын элдин пикири. Ал жогорку кеңештин ыйгарымына кирет, ал жогорку кеңештин депутаттары эмне кылат эле? Ошондой сөз болот. Мыйзамдарды баягы теорияда иштеп жүргөн адамдар жазышы мүмкүн деп да талкуулап атышат да. Анан бул коомчулуктун ызычуусу ушундан улам эмеспи? Эми мен өзүм практикада иштеген кызматкер катары мен айта алам, бул мыйзамдар ушул биз өз кезегинде мына бизге дагы талкуу үчүн жөнөтүлгөн. Биз дагы бул мыйзамдар менен таанышып чыкканбыз. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ошол жалаң эле ошол авторларга эле бардык күнөөнү баягындай оодарып коюп, анан кийин баягы мыйзамды кабыл алуунун процедурасы бар. Ал деген добуштан өттү, андан кийин кабыл алынды, андан кийин баягы тийиштүү талкуунун дагы өзүнүн баягы эмелери жүргүзүлгөн. Мүмкүн коомдук баягы мындай массалык маалымат каражаттарында жүргүзүлбөгөндүр, бирок мына бизди мына практикада иштеген кызматкерлерди ошо атайын мындай семинарларга чакырып ошол жерде биздин пикирибизди уккан. Азыр мына сиз атайын айыппул салуу боюнча белгилерди орнотуш керек деп айтып өттүңүз да. Маселен тамеки чекпе, бул жерге түкүрбө жана башка деген белгилер сөзсүз болуш керек да. Бизде мыйзамдар күчүнө кирди, бирок өзүбүз байкагандай шаарда эч кандай ушундай белгилер көрүнбөйт да. Балким ушулардын баарын даярдап туруп анан мыйзамды ишке киргизсе болобу эле дейм да. Бул дегени бул мыйзам азыр баягы кеп башында айтылып өткөндөй мыйзам дагы да өзгөртүлүшү мүмкүнбү деп сиз сурадыңыз да. Мыйзамдар бүгүнкү күндө толук кандай иштелиши менен ал баягы мыйзамдын күчүнө кирген менен ал жерде чындыгында айткандай өздөрү мисалга эл өзү кабардар, баягы парламентте дагы деле талкуу жүрүп атат. Ал өзгөртүлөт, дагы толуктоолор киргизилет. Кайсыл жерде баягы боштукчалар, орус тилинде айтканда пробелдер болсо, демек алар ошол парламентте талкууга алынып, ал жерлер кемчиликтер өзгөртүлүп толуктоолор киргизилет. Ал эми бүгүнкү күндө сиз айткандай баардык механизмин ойлоп табуу үчүн ал убакыт талап кылат, ал эми мыйзам кабыл алгандан кийин деле ал өзгөртүлгөнгө болот. Сиз айткандай тамеки чегүү үчүн атайын жайылдыктарды орундуктарды орнотуп, ал качан гана мыйзамды биздин мамлекет азыркы көрүп атасызбы, элдин аң сезими ушул эле элементардык нерсени кабыл ала албай атат. Ал убакытка чейин бул мамлекеттин мисалга
элдердин даярдоочусу немеси да болуш керек. Ал мыйзамды каалаганга менен аста секин. Бардык мамлекеттерде ушундай мыйзамдар өзгөрүп турат. Мисалга, конституция гана өзгөртүлбөй турушу мүмкүн, кандайдыр убакытка көп созулган. Бирок калган мыйзамдар бардыгы кабылдана алабы, демек кийинчерээк бул практикада колдонулган негизинде кемчиликтер көрүнгөндө анан сунуш жүргүзүп түшүп, ошол сунуштардын негизинде өзгөртүлөт. Мен Алмаз мырза, мына экинчи дагы бир маселе жаралып атат да. Мисалы, мыйзам кабыл алынгандан кийин анын аткаруу механизми да кошо чыгыш керек эле, жарыяланыш керек эле дейт. Азыркы ушул кодекс мыйзамдардын механизмдери иштеп чыкканбы кошо? Бул механизмдери баягы укук коргоо органдарындагы берилген ыйгарымдыктар боюнча бул калыптанган ишмердүүлүк да. Бул көп деле баягындай өзгөртүүлөр талап кылбайт. Эми азыркы учурда мисалга ал мен бир катар немелесин көрдүм. Азыркы баягы айнектерди, машинанын автоунаанын айнектерин каралатуунун ыйгарым укугун транспорттун транска өткөрүп берди деп неме кылып атат. Бирок ал өткөрүп берген менен эми балким ошол нерсени мен жеке пикирим, бул балким ар ким ар кандай пикирди алып жүрөт эмеспи. Ошондуктан мен ойлоп атам, балким ошол эле өзгөртүүсүз эле калтырылган балким оң эле. Себеп дегенде мына өзгөртүлгөнү менен ал көзөмөлгө жүргүзүүгө мурда жол коопсуздугу боюнча мисалга мамлекеттик ыйгарым укуктуу орган неме кылса, ошол белгилесе бүгүнкү күндө транспорт министрлиги. Ал эми өзүңүздөр көрдүңүздөр, акыркы убактарда баардык автоунаалардын айнектери караңгылатуу мода болуп кетти. Бул бир учурда мода болуп, кийин араң тыйылган болчу. 2016-жылы ушул мыйзам кайра күчүнө кирип рейд жүргүзүлүп, андан кийин кайра деле өзгөртүлүп, ал жерде баягы баш аламандык болуп, мыйзамдар кайра эле өзгөртүлө киргизип, кээ бирки кызмат адамдары гана, мисалга алса бул Кыргыз Республикасынын президенти, ошол президенттин мамлекеттик кызмат баягы автоунааны күзөтүүчү премьер министрге, жогорку кеңештин спикерине жана жогорку соттун төрайыма, төрагасына гана ошондой немелер берилген, уруксат берилген эле. А бүгүнкү күндө кайра эле ошол көзөмөлдөөчү орган деле башка ыйгарым укукту башка бирөөгө немеге берди, министрликке берди. Бүгүнкү күндө дагы эле баш аламандык, демек немеде турганы мыйзамдын өзгөртүлүшү бул балким кажети жок болчу деп ойлоп атам. Алмаз мырза азыр бул жагы айтты да, мыналардын айнектерин караңгылаткандар көбөйдү деп. Эми мен азыр өкмөттүн өкүлү жок бул жерде, эгер болсо мен берет элем. Транспорт министрлигине укукту берди да, эми ал деле өкмөттүн бир министрлиги. Алар эмне үчүн мындай мурдагы сиздердин кызматтарга окшоп тыюу салып рейдтерди өткөрбөйт дейм? Бул жагынан эгерде ишмердүүлүктү баягындай Ош шаарында транспорт органдары менен ушу ички иштер башкармалыгынын жол коопсуздук кызматкерлери биргеликте ошо рейд жүргүзүп жатышат азырча. Анан эми булагы транспорт министрлигине бул багытта ишмердүүлүктүн берилгенинин себеби бул караңгылатууга уруксатты ушул транспорт министрлиги берет да. Ошол себептен бул караңгылатууга уруксатты берген орган өзү ушул мыйзамсыз баягындай уруксаты жок караңгылатып алган баягы айдоочуларга да чара көрүш керек деген негизде берилген. Азыр ушул караңгылатылган уруксат кадимки жарандар транспорт министрлигине барып унаасынын айнегин караңгылатып уруксат алып ошону колдонсо болобу? Же уруксат берүү ушул транспорт министрлигине каралган, берилген. Уруксат берилген экен. Берилген. Берүү укугу. А бирок бүгүнкү күндө баардык жарандар, жөнөкөй жарандарга андай укук жок. Ошол себептен баягы транспорт министрлиги, мен айтып атпаймынбы, баягы өз кезегинде өрт өчүрүү кызматы, баягы бажы көзөмөлү, баягы финансылык баягы ишмердүүлүккө каршы күрөшүү дагы ички иштер органдарынын карамагында болгон да. Анан кийин ошол мезгилде мисалы үчүн бажы кызматы же болбосо фин полиция бөлүнгөндөн кийин эч ким баягындай кылып туруп бул туура эмес болуп калды, бүгүнкү күндө мынтип мурда баягындай ишмердүүлүктүн баягы көрсөткүчтөрү төмөндөп кетти деген баягындай пикирлер, негиздер болгон эмес. Бүгүнкү күндө ошол транспорт министрлиги дагы, мен ойлойм, ошол же өз ишмердүүлүгүнү уюштурушу керек. А болбосо бул эгерде андай жасай албаган болсо кайрадан ушул ички иштер органдарына берилиши мүмкүн. Азыр мен айып пулдар боюнча сурагым келип атат да. Ошол эле бир жагынан күлкүлүү, ошол эле
коомчулук талкуулаган түкүрүк боюнча беренет. Анын өлчөмү 5500 сом деп атат да. А ошону жазып атканда эмнечи мындай бир аз аз эле кылса болот. Болбой эле дейм да. Биринчи даражадагы айыппул деп. Ооба. Кандай деп ойлойсуздар өкүмүңүздөргө тең суроо? Бул берене эми баягы өзүнчө бир түкүрүк деген берене жок баягы бузуулар кодексиндечи. Бул беренеде баягы таштанууларды белгиленбеген жайларга таштоо, өрттөө, анан кийин ошол түкүрүү деп туруп кошулуп калган да. Ошол негизде баягы таштанууларды таштоого кошулганда баягы именно 5500 сомдук айып коюлган экен. Муну эми баягы талкуулап талкуулоо стадиясы өттү бүгүнкү күндөчү. Бүгүнкү күндө азыр эми кайрадан кароо маселеси каралып жатат. Бирок ошол эле мезгилде баягы бул беренени аткаруудагы мен эле көп ойлойм көпчүлүк биздин жарандарыбызга кыйынчылыкты туудурбайт. Мына азыр айтылгандай таштанууну таштап баягы өз баягындай белгиленген жайга таштап мисалы үчүн мына бүгүнкү күндө жалаң гана биздин шаардын ичинде эмес шаардын сыртындагы эл аралык трассаларда дагы ошо таштанууларын көйгөйү баягы көзгө көрүнүп турат да. Жогоруда азыр эле айтылгандай биздин мамлекетке чет мамлекеттин баягы жарандары туристтер келет. Алар көрүп ушу биздин мамлекет жөнүндө баягындай пикири жакшы болуш керек да. Мен ойлойм ушул баягы биздин ар бир жараныбыз баягындай бул беренени баягындай аткарганга толук баягы жөндөмү мүмкүнчүлүгү бар деп ойлойм да. Нургазы мырза, мына мен азыркы эле суроону кайра берейин. Эми бул түкүрүү боюнча берене. Эми бул коомчулукта катуу талкууланып даже мындай саясий түкүрүк дегенге дагы айтылып калды да. Мындай саясий дагы жагына ооп баштады эле. Анан азыр өлчөмү боюнча кандай өлчөм кылса болот эле? Балким же азыр эми жогорку кеңешке кароосуна коюп атат, ал кандай кылып өзгөртүшү мүмкүн жогорку кеңеш? Жогорку кеңешти эми өзгөртүшү мүмкүн дегени бул элдин оозунда бул көптүк дегендей көп бул өлчөмдө белгиленип калган деп атат да. Эми балким бул көбөйтүлүшү мүмкүн эмес, балким азайтылат. Башкача айтканда балким биринчи ошол биринчи категория же экинчи категорияга же миң сом же 3,5 сомдук өлчөмдө балким өзгөртүлөр. Эми ал учуру келгенде ошо парламент тарабынан талкууга түшөт. Бирок бүгүнкү күндө бул балким менин пикирим, эми жалпы элдин пикири башка. Себеп дегенде адамдар ар кандай пикирде, ар бир адам уникалдуу, ар бир адам өзүнүн ой жүгүртүүсү, кыялы ар башка. Мисалга бир эле үй бүлөдө мисалы 4 баласы болсо, бирөөсүгө жакшы айтсаңыз угат, бирөөсүгө урманча укпайт же башкасы жаман сөз айтманча укпайт. Элдин баары ушундай да. Аны мисалга бирөөсүнө жакшы айтсаңыз, кеп айтсаңыз түкүрбө десеңиз кайталабайт. Экинчиси азыркы мисалга коомдогу адамдар ушунчалыкка деңгээлде, бул баягы өлүм жазасын киргизгендей эле талкууга түшүп алышты да. Түнү күнү баягы соцсетте ошол эле талкуу, каякты карасаң ошол эле талкуу калды, башка саясаттын эмеси калбай калды да. Ошол сыяктуу эле бул нерсени анчалык көпкө мааниге ээ болуш керек эмес менин пикиримде. Андан сырткары бул 5500 азайтыш деле кереги кажети жок, балким көбөйтүшүнүн деле кажети бар. Себеп дегенде бул нерсе кайра кайра кайталана берип баягы соц тармакта бирөө баягы ысык көлдө болгон окуяны кайра эле көрсөтүп баягы аял кишини зордуктап бул чурк немеге алып барып жете эле алып барса жок эле буну эскертпейби дегендейчи. Эскертүү дегени андай жолду көрсөтүп баратып мисалга ошол мамлекеттик ыйгарымдуу укук кимге берилген болсо ал чуркап барып кайсыл бир жаран ошол нерсени жасаган болсо эскертип ал оозеке эскертилбейт. Ал барганда мисалы түшүнүк катты жазып ошол нерсени кийинкиде ал адамды каяктан көрүнөт мисалга кайталанган кайталанбагандыгы ошон үчүн ошол нерсени түшүнүк каты менен көрсөтүлүп эскертилгендиген көрүлүп эгерде кийинки жасалган болсо демек кийинки жасалганда деле ошол айыптуулу салынат. Бул эскертүү деле бар негизичи. Биринчи баягы жаза чаранын эмеси биринчи түрүндө эскертүү. Ал эскертүүнү кабыл албай баягы эле айыппулду эсепке алып атат да бул нерсени жасабай койсо ошол немени төлөнбөйт, адамдардын эмесине чөнтөгүнө оор келбейт. Алмаз мырза, мына акыркы мына январь айынын акыркы күндөрү өтүп атат, анан ушул убакка чейин сиздердин ошо шаардык ички иштер башкармалыгында ушул жаңы кодекс, жаңы мыйзамдар боюнча жаза чара колдонулган учурлар айтып бере аласызбы? Мындай маалымат барбы, канча колдонулду жаңы мыйзамдар боюнча да? Жаңы мыйзам эми мынабул, эгерде сиз бузуулар жөнүндө сурап атсаңыз, сөзсүз түрдө бул ички иштер органдарына жалпысы болуп 26 берене каралган бузуулар кодексиндечи. Булардын арасында 18 баягы коомдук коопсуздукту камсыздоо багытында ата энелик милдетти аткарбагандар үчүн, ал эми 8 баягы жол эрежелерин бузгандарга карата. Сөзсүз түрдө баягы мурдагы
мурдагы жылдардагыдай эле бул жерде ишмердүүлүктү ва жол коопсуздугун бузгандарга карата айыптар салынып келүүдө, баягы мас абалда айдагандарга салынып келүүдө, андан кийин баягы коомдук коопсуздукту бузгандарга дагы баягындай чара көрүлүүдө. Ал эми баягы кылмыш жаза мыйзамынын аткарылышы боюнча бүгүнкү күндө соттук кароого кылмыш иштер ушул жаңы кабыл алынган мыйзамдардын негизинде жөнөтүлүп жатат. Андан башка ушул ар бир кылмыш боюнча бүгүнкү мурдагыдай кылмыш козголоону баш тартуу деген түшүнүк жок. Ар бир катталган арыз боюнча тергөө аракеттери жүргүзүлүп, же кыскартылып, же болбосо соттук кароого жөнөтүү эрежелери каралган. Бул багытта ишмердүүлүк ошо мурдагыдай эле жүрүп жатат. Мен ушу акыркы суроолорумду берейин деп атам. Нургазы мырза, мына ушул жаңы кодекстер, жаңы мыйзамдар өз учурунда актуалдуу маалында эле кабыл алындыбы? Учуру келип жеттиби дегенде? Учуру келип жеттиби эле? Муктаждыгы бар эле. Себеп дегенде бул азыркы эми мыйзамдар күчүнө киргенден кийин бир кыйла өзгөртүүлөр азыркы эми эле жаңы эле биринчи ай эми эле болуп атат. Мисалы сиз айтып атасыз. Баягы канча жолго ошондой жоосундар капталды, кандай болуп атат дегендечи. Бул балким кийинчерээк өзүнүн баягы жемишин берет, мыйзамдын максатына жетет. Урматтуу коноктор, атайын ушул биздин эфирге атайын убактыңыздарды ажыратып келип, маанилүү маек куруп бергениңиздер үчүн сиздерге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен Адил сөз программасы аягына келип жетти. Адил сөз программасы коомдук социалдык темаларды ачык талкуулайт. Кийинки Адил сөздөн көрүшкөнчө аман туруңуздар.